Tirjayma. 2 oy mafiya qilib berdi, bizni kuydiradi. Mafiya, mafiya. Bor, bor ekan. Bor. Эми бербесе зордуктайсың. Алмаз бер. Чыктыбы сата? 200гө бербей атабы? Мына 3,5. 205 миңге мынакей. Сага дидим айтып койду. 10 000 сен укам деп айттым. О балаларга айткан жок. Же балага эл бергенге 5000 сом сразу бердим акам. Мен кара. Азыр сен 15 бердиңби? 10 бердим. 10 бердим. Эл 5 сен 20 деп атасың. Дидим айтып койдум мен. Дидимди айттым мен өзүм. Э, мындай кылайлы. Кылар, э, мындай кылайлы. Калыс түсүргөн жакшы да. Ошону теңге бөлөлү. Сен 20 деп, сен 10 деп, 15ке бүтсүн. Ошол 15ке бүтсүн, туурабы? 15ке сен бер. 10 Жок, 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 15. Эми экөөң 10 миңдин нарака берекке талашпа. Ортого тең бөлөлү да, ушуга бүткөн болсо 5 миңге караба. Бердиңби? Бердиңби? Мен кара. Сен ошо айтканга ыраазысыңбы? Ошо. Ушансың. Тилим ала бергин. Мен тилим ала бергин. Давай. Ушансың. Ыраазычылык го эле. Ыраазычылык. Болбосо майли, илажы жок. Эй, бүттү иш мага. Жок, тартпаса мен хам буурма туурасында сага жарылдым, укам. Мен элге жарылган жокмун. Сага жарылдым, көңүлүм сыгып, укам, шуга ал сен шуну деп. Сен туура түшүн, мен укам деп сага жарылдым. Мен элге жарылган жокмун. Сен түшүн да, мени хам түшүн, мен сени түшүндүм. Мына болупту, Кеп бүттү. Кайнат ортого турду. 15 бере аласыңбы? 2000 сом десем, шарт колуң соттосу. 2000 сомдон сона беришти. Жок, мындайда. 500 сом айтың. Жок, бере албайм. Эй, 2000ден чачат 15. Бере албайм. Я сенин ишиң бүттү, 15 дедик го. Болду да, ады эле неме кыла бересиң. Мен сага 20 десем, Неме атам алып келген ортого жок. түшүп 15 кылсам, дагы пас сурасаң, Мен пас сураган жок, ака, элдин үстүгө сурап атам. Кыйнап алгам. Алсаң 15, алсаң кой. Жок, акам, мен элдин үстүгө сурап атам, ака. 1000 сом коюп Вообще кое албайм. Эй, сен эч кандай. Бир тыйындан кое албайм. 1000 сом коюп бериң. Кое албайм. Эй, сага 5000 коюп берип атат. Кое албайм. Мен сага коюп бердим, укамды. Ыраазысызбы, ака? Мен мени шунча жыгылтпай эле шарап. Болду, ыраазысызбы? Сен ыраазысыңбы? Мен ыраазымын. Бар, бар. Мына кетти, мына достор. 215 миңге. Мына. Россиядан келген. Мына турат жаңасы. Мына полторашка. Кетти, кетти. 215. Жаш кандай экен бул? Кулан да? Жебишти же кулан. Кайсы алдына болуп атат? Мынабы? Мына. Канчага чыкты, Борис? 115? Asad aka, bitta otib qatib qolgan, aka. Bak, bu saykini ben berdim. Бар жок, ысыкта жакшы да, бирокчу. Ha, atan gerek. Etayotgan, men ham etayotgan. Bak. Ya satasan mı? Tirjayma. 2 oy mafiya qilib berdi, bizni kuydiradi. Mafiya, mafiya. Bor, bor ekan. Bor. Эми, достор, соода болгон жерлерди көрдүңүздөр, бир сыйра. Сатылды, алынды дегендей. Эми колдон келишинче базар ичиндеги жылкыларды тартып көрсөтүүнү баштайбыз. Мунунун соодасы дагы да болду. Канчага чыкты, Борис? 120, а? 120 миң сом. Баа болуп атат, бербей атат, достор. Мындан да бир чоң ат. Аттын баасы канча, ака? 600 миң сом экен, мына чоң атты көрдүңүздөрчү. Аттардын аты кирген бүгүн, достор. Бир сыйра чекеден көрсөтөбүз баарын иншалла. Кана? О, ортодогу? А, мына болду азыр. Мына торду бир көрсөтөйүн азыр. Азыр көрсөтүп берем кан. Мына тораттын баасы, баа болуп атабы, ака, ат? Канча сурадыңыз? Али сарык баа болуyor. 500 миң. Жашычы? Жаңасы, я? 500 миң сом. Кеми бар экен, достор. Жаңасы, жашы. Бою 1.70 жылкылабы? 75. Мына атты дагы 600 миң деди азырчы. Аттардын түрү. Мынау сары. Баасы канчага чыкты экен ушунун? Алло. Баасы канча чыкты мынанын? Баасы. Сары, сары. Мынау. Мынанын баасы канчага чыкты? 160. Кайсы жактан келдиңиз, таксыр? Номер калтыралыбы? Телефон калтырайлыбы? Сатылып кетет, а? Саудаңыз берсин. Кол таза. Кол таза. Көрсөңүздөр болот. Канча дедің ат түгө? 220 миң. Жашычы? 6 жаш. 6 жаш. 220 миң сом. Аттын баасы канча? 180 миң. Жашычы? Бышты экен да? Беш кашка жаныбар. Мынабычы? Баасы канча? 200 миң сом. 200 миң сом кеми бар. 130 миң. Бышты окшойт, а? Жаңасы. Так, мына жерде укам бир суранычы бар. Кайсы жакта эле? Кетип калды ара. Аз келсин, а? Жаныбар. Ушул дейм, а? Эшер! Эшер! Зайыр ака, аттын баасы канча? Зайыр ака. Баасы канча, баасы? 500 миң сом. Жашы, бою? Ээси менен 500бү? Жок. 500 миң сом. Бар айдап койгон сага. 500 миңге сатын ака. Соодаңызды берсин. Асат, канчага чыкты? Канчага чыкты? Канча бердиң көп? 120 миң сом. 120. Пайда бересиз? Кетти. 125ке. Барыс түш аттан. Кетти, канча кетти? 125. 125 миң сом мына. Мына 101 миңге сатылды, достар, мына. Канча экен экен торат? 650, 250. Жашычы? 6 жаш. 250 миң сом. Айгыры жакшыбы? Улагы. Улагы, а? Кайсы жердин аты ака? Төмөйүн. Номерди айтып коелу, ака, сурагандарга. А, болду. Номер анча айтканга 135 баш тарттык, достор. Анан ошого номерлери кээде айтылбай калып атат, иншалла. Мына атты 400 миң деген. Ортону буз берген. Палван күчтүүрөөк ат минсеңиз, күчтүүрөөк аттан. А, чоңоет дейм. Жактыбы? Адамжайдын палбандары, иншалла. Билбейм. Неке кулан бекен же быштыбы? Ака, номерди айтып коюң, ака. Куланбы, быштыбы? Кулан. Баасы канча? 250. 250 000 сом. Номер айтып коюң сурагандарга. Билесиз. Номер айтып коюң сурагандарга деген. Номерди? А. 53 менен. 553 менен. 05 02. 53 05 02. Номерине байланышка чыгасыздар дагы, соодалашып көрсөңүздөр болот. Машалла деген аттар бар. Канча сурадыңыз атка? Салам алейкум. А, болду, аке, базар жок, тартпаш дейсиз, айласы жок. Тартылып коебуз, ака, эч кыйынчылыгы жок. Так. Ука, атты айдаптыр. Аттын баасы канча, укам? 400 000 сом. Жашычы? Канча? Сегиз алты, э? Ошондо 11 жаш тегерек болобу? 11 жашын тегерек болобу? Жаш боюнча. Бою канча чыгат? 1.70тин үстү чыгып берет. Айгырга жарайбы? Жүргөнбү айгырда? 400 000 сом кем бар. Улагы, айгыры ишеничтүү, а? 400 000. Номер айтып коелу анда. 73 менен. +996 773 менен, а? 10 81 73. 10 81 73 номерине байланышка чыгасыздар дагы, достор. Соодалашып көрсөңүздөр. Эмне да бир эки жака айдап берген. Аркаларыңызды көрөлү. Мына, достор. Аттын мүчөлөрү келишип калган, достор, көрдүңүздөрбү? 400 000 сом кем бар, достор. 4500 доллардын тегерегин айтып атат, доллар эсебинде. Соодалашып көрсөңүздөр болот. Куту колдун тазалыгын бир көрөлү. Мына. Ана, достор. Жакшы, жакшы, жакшы. Карап келдиңби? А, өзүң келдиңби? Жашы канча эле бунун? Жашы канча эле? 7 жашар, а? Раса күчкө толгон мезгил экен да. Баасы канча? Баасы 300 кам бар. 300 000 сом кеми бар. Улагы, айгыр ишеничтүү, а? Айгыры бар. Номер айтып кам сурагандарга. 709 933 611. 709 933 611, а? Ушул номерге байланышка чыгып, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Аттын аты чыкты, достор, мынакей. Бүгүн ат өтө көп кирген, э. Аттын түрү кирген бүгүнчү. Алдыра айдап туруш, эке, таксыр. Кара атты көрөйүн. Мына кара ат баа болду дейм. Кара аттын баасы канча, укам? 300 000 сом. Жашычы? А, эки асы, э? Номер айтабызбы сурагандарга? Номер айтылбайт экен. Номер айтылбаса, кыстоо жок, достор. Эгерде базарга келсеңиздер, ушундай убактыңыздарды учурдан пайдаланып, номер айтсаңыздар, айтып коебуз. Кызыккан адамдар болсо, сурап улантабыз, достор. Бүгүн аттар өтө көп кирген. Аттардын түрү тандасаңыздар болот. Өтө чоң аттар кирген, достор. Базардын да бир үстүн сырттан көрсөтүп турайын. Азыр бээлерди, кулундарды тартабыз иншалла. Көрөсүздөр аларды дагы иншалла, баарын чекеден көрсөтүүгө аракет кылабыз. Мынау көк ат көзүмө ілешіп калды эле. Ушунун баасы канча экен, көк аттын? Өлө. Ат, а, 200 жашычы. Канча? А, 200 000 сом кеми бар экен, достор. 200 000 сом кеми бар экен. Мына ат экен, мына жаныбар. Аттын баасы канча, ука? 200 000. Жашычы? 9 жаш. Жаш. Ошо бир күчкө толгон мезгил экен да. Номер айтайлыбы, а? А. Телефон айтайлыбы номерди? Эке. Эке, кандай номериңди берсиң, э? 0772 менен, а? 94 88. Ладно. Ушул Шылгат баа болуп арасына кирелиби, а? Ат баа болуп атабы дейм. Салам алейкум. Канча дейт? 200. 200 миң. Аттар бир аз арзандап калган маке базарда. 200, 200 дегендер көбүрөөк болуп атат. Ушундай мезгилде аттарды алып калыш керек да. Жакшы аттар чыгып калат. Азмаздан башталат сезон. Ооба. Универсал. Универсал базар, а? Канчадан тартасыңар чакырса? Ар кандай, ака? Канча аласың? Ар кандай айттым го, телефондо сүйлөшөбүз. Алып калыш керек экен алат. Азыр могу Бейкулун базарында көрөбүз, достор. Сиздерге бир сыйра чыгабыз. Могу канчак ушунун баасын билиш керек болуп атат. Ака тартпай эле койчу деши дагы мүмкүн. 500 миң сом кеми бар, достор. Телефон номерин сурагандар болсо айтабыз иншалла. Жеткизебиз. Жашы 2 асы. Бою бир 65тин үстү чыгып калат, а? 65, а? 65тин үстү чыгып калат. Азыр канча издегендер. Айгыр ишеничтүүбү? Койсо болот, а? Үйүргө ишеничтүү, достор. 500 миң сом кеми бар. Мен сүйлөй албай калат экенмин. Бир туруп калганбыз, а? Нашын баалашасың, Мирлан. Чалды. 160. 165 болуптур. Өтө чоң бээ, достор. Э, бээнин баасы канча? Баасы 300 миң сом. Жашычы? А, болду. Баасы 300 миң сом экен, достор. Бою 1.70ке жетпеген бээ да. 200. Алындыбы? Бейкулун базарды аралайбыз, достор, андан кийин чыгарылышты жыйынтыктайбыз деген жерге кетип калдык. Себепти аз барам. Кулун бээ базар бээлердин күчтүүлөрү кетип өзү. Мына чоң бээни көрүңүздөр. Канча экен бээнин баасы, таксыр? Салам алейкум. 350 миң, а? Боозбу, кысырбы? Кысыр бээ 350 миң сом. 6 жаш. 6 жаш. Мынаны ham 80ga oldim, Baxtiyor. Жакшы. Телефонумду ham жазып коеюн. Айтыла номер айтып коеюн. 72 мени. А. 86 Аха. 56 59. Россиядан келген. Россиядан келген бе? Соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот.